80дин баласы, кара балта. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз сиздерге бул чыгарылышта экрандын астында турган кочкорду көрсөтүп беребиз. Бүгүн биз сиздерге негизи уруктукка кандай кочкорлорду койсо болот, кантип кууса болот деп көрсөтөлү дегенбиз. Эми мыногу атактуу 80 кочкорунун баласы сатылып атыптыр. Бул кочкордун ээси өзү кара балталык Фарис мырза кармап турат. Кара Балта жамаатынын өкүлү. Мындайча айтканда, жаңы баштоочу, бирок канды өтө катуу кууган киши. Болгону 2 жылдан ашкан убакыт бул кишиден уже козулар жакшы баада сатыла баштады и жакшы кочкорлорду колго кармап, колдонуп бүтүп, кайра сатыкка чыгарып атат. Бул жерде 80дин эң акыркы балдарынан Рамис мырзанын коросунан чыккан экен. Кочкор 2,5 жашта. Бул жакта Аюп мырзанын линиясындагы кочкор турат. Уруктукка дагы могул жакта 80дин небереси дагы турат. Гүлвердин небереси, Шарпейдин небереси азыр уруктукта. Могу эки тиш 80дин небереси жакында койлорду токтотуп, өзүгө бөлүнгөн койлорду токтотуп, бүтүп кочкор иштеп келди. А могу кочкорго кайра келебиз. 80дин түздөн түз баласы. Эң акыркы полеттонбу бул? Ооба, эң акыркысынан. Эң акыркы. Так, кочкор боюнча сөз кылалы. Өтө деле чоң эмес, бир 18, 19 барат. Могу эмесинен баштап. Где-то 18, э? 18, 19. Боюн эле ченеген. Где-то под метр го дейт. Киндик менен тең болуп калыптыр. Киндик менен тең. Эми под метр дейличи, мейли. Өтө чакан кочкор эмес. Узундугу жакшы. Так, узундугу бар экен, ооба. Бул Рамис мырзанын короосунан чыккан, э? Могу итти бир нерсе кылсак болсо да экен. Тур. Так. Кочкорду көрүңүздөр. Бели узун, көкүрөк бар, буттары тың, куйрук разрез менен куйрукту көрсөк болчу да экен. Мына куйрукту да сиздер көрдүңүздөр. Азыр мунун турган абалы рабочий состояние экен. Иштей турган абалы азыр кочкордун, кочкор 2,5 жашта. Кочкордун азыр төлдөрүн сурайбыз, кандай төл алды сурайбыз. Фарис байке, муну сатууда максат кандай эми? Кыздары бар. Кайра экинчи жыл кошко эле бөлөгүн алайык дегенбиз, э. Могу коюлду быйыл. 80 небереси, э? Небереси. Бул эки тиш өтө тез иштеп чыкты, э, бул, э? Ооба, бул бир 20 күндө чыкты. Где-то канча, 30-40 кой токтотту? Андан да көп токтотту го дейм. Андан да көрө, э? Гүлвердин небереси пробный, э? Эки тиш жара элек. Пробный. 10 айлык болдубу, канча болду бул? 1 жашка барып калды. 1 жаш. 1 жаш, 1 жаштан ашып калды энди, 1 жашта. 1 жаш, э? Бирок тиш жара элек. Пробник бул. Ооба. Шарпейдики кирди колго. Шарпейдин небереси азыр бул чыгып, ал өзүнүн койлоруна кетти эми, э? Иштеп атат. Иштеп атат. 2 күн, 3 күн болду. Бул Айып мырзанын кочкору. Булдан төл алдыңызбы, ала элексизби? Бул да быйыл эле биринчи кошулду. Быйыл биринчи кошулду. Так, бул кочкор боюнча сөз кылалы. Так, мен алган козу ушунун баласы, э? Ооба, дагы ушунун баласы. Могу кочкордун козусуну көрөм десеңиздер, менде бир козусу бар. Мен көрсөтүшүм мүмкүн козусунучу. А так кочкордун параметрин көрдүңүздөр. Кочкор кандай иштейт, жеши кандай, эмеси кандай? Фарис мырзадан сурайсыздар. Негизи ушул кочкор сатыкка коюлуптур. Сиз эми Рамис мырзадан алганыңызды ал жак өзү деле тактап берет. Негизи булар ага ини дос катары бири-бирине жакын жашайт. Экөө бир Новониколаевкада, поселок городского типа деп коет, э? Королор жакын, 2-3 көчө айырмасы бар. Ошол кишиден алгансыз да сиз, туура? Ооба. Так, кочкор мына биринчи балдарын сиз алдыңыз, туура? Былтыр кошулуп, быйыл тууду. Ооба. Бир козусуну мен алып кеткенмин, бир козусуну. А так анча мынча дагы козулары болушу мүмкүн, өзү көрсөтүшү мүмкүн. А так кыздары бар экен. А так ушул кочкор сатыкка коюлуптур. Бир басыгыны көрсөк болобу эми? Иштеш кандай мунун, иштеш? 80ден ашык кой токтоткон да. Ушул кочкор, э? Адам сүзбөйбү? Жок. Жоош экен, э, бирок кол кочкор. Так, кочкор боюнча могу буттар өтө тың. Куйрук рабочий состояние болгон үчүн түшүп турат бир аз. Бул спушенный эмес. Азыркы абалы приспушенный, семирсе кайра толот, түз болот да кайра эми бул. И белдин корпусун карап коюңуздар кочкордун. И көкүрөктөрдү дагы бир көрүп койсо болчу да экен. Мына көкүрөктөр и могу жүн неден пух баскан, Фарис мырза? Жайында эки жолу кыркып калсам, ушинтип калды го. Эки жолу кырктыңыз, э? А так таза жүнү могу. Ооба. Мына кочкордун могу буручтарын караңыздар. Эми кочкор арыгыраак абалында экен. Ушу кочкор сатыкка буюрса. Кулактары 18 чамамда, менин чамамда. Башы чоң, горбоносый, башы молочный, светло рыжий кочкор. Азыр навестебиз. Мына азыр бери чыксак, бул сапсары жалтырап калат да. Азыр чыгып да көрсөтөбүз сиздерге. Так, туугандар, мынау кочкор сыртка чыкты. Буюрса, 80дин баласы, түздөн түз. Азыр баасын сураймын. Фарис мырза, бир гана маалымат, баасын укпай калдык да мунун. Баасы келишим. Эми чамалап айтканда дегеним да, бир чамалуу баасы барбы өзү? Өтө кымбат эле сурабайм. Экиби, үчпү, төртпү, кандай? 2000 доллар, э? Чамалуу түрдө кочкордун баасы 2000 доллар. Өтө жакшы баа негизи. Каны бар биринчиден и төлүнү көрсөңүздөр болот. Проверенный кочкор, эми мындай риск эмес да. Мына, туугандар.